Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Ош Прим жаңылыктары, студияда мен Айжамал Олжобай кызы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача мазмуну. Кыргыз гидромет шашылыш билдирүү таратты. Авто кырсыкка кабылып, ооруканага жаткырылган бүтүрүүчүлөрдүн бирөөнүн абалы оор. Газ түтүкчүлөрү жаңылануда, бузулган жолдорду ким качан калыбына келтирет? Жалпы республикалык тестирлөөдө Ош шаарынан 2 окуучу алтын сертификатка ээ болду. Кыргыз гидромет шашылыш билдирүү таратты. Маалыматына караганда 27-29 июнь күндөрү маал менен жаанжап, бийик тоолуу аймактарда кар түшүшү дагы күтүлүүдө. Айрым райондордо батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 17-22 метрге жетери айтылууда. Мындай туруксуз аба ырайы мал жайгандарга унаа транспортунун, байланыш, энергетика жана коммуналдык кызматтарынын иштешине таасирин тийгизиши мүмкүн. Нөшөрлөп жааган жамгырдан улам дарыялардагы суунун деңгээли көтөрүлүшү дагы күтүлөт. Ошондой эле тоолуу райондордо сел жүрүү коркунучу бар. Алай районунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда жер титирөө 26 июнда таңкы саат 6:39 орун алган. Анын очогу Ош облусунун Алай районунда жайгашып, күчү 5 балга жеткен. Селкинүү Бордөбө, Нура айылдарында 4 бал, Карагиндик айылында 3,5 бал, Сары Таш айылында 3,5 бал сезилген. Алдын ала маалымат боюнча киши өмүрүнө зыян келген жок. Алай району Кыргызстандагы сейсмикалык активдүү аймактардын катарына Маал менен 2 балдан жогору жер титирөөлөр катталып турат. 2008 жылы 5 октябрда Нура айылындагы күчү 8 балга жеткен зилзаладан 75 киши каза тапкан. Конституциялык кеңешме үчүн кыймылынын аткаруучу директору жарандык активист Рита Карасартова президенттикке талапкерлигин көрсөттү. Бүгүн ал өзүн-өзүн көрсөтүү жолу менен президенттик жарышка аттануу тууралуу арызын тапшырып, аны БШК кабыл алды. Ушуну менен Кыргызстанда президенттикке ат салышуу ниетин билдиргендердин саны 5 жетти. Буга чейин Акшумкар партиясы мурдагы премьер-министр Темир Сариевди көрсөткөн. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Лига антикризис борборунун төрагасы Назарбек Нышанов жана Аурдин ишканасынын директору Арстанбек Абдылдаев өзүн өзү көрсөтүү жолу менен арыз берген. Бүгүн Өнүгүү Прогресс партиясы жалпы республикалык съезд өткөрүп, лидери Бакыт Төрөбаевди президенттикке расмий көрсөтүштү. Бирок арыз БШКга бериле элек. Эске салсак, президенттик шайлоо быйыл 15 октябрда өтөт. Талапкер болууну каалагандардан арыздар 1 августка чейин кабыл алынат. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев бүгүн 27 июнда кеңешчиси Мира Карабаеваны кабыл алып, Кыргызстанда 2017 жылдын 20-22 июлунда өтө турган Алтай цивилизациясы жана Алтай тил бүлөсүнүн тектеш элдери эл аралык форумун өткөрүүгө даярдык көрүнүү жүрүшүн талкуулады. Эл аралык форум Евразиянын кеңири аймагында жашаган элдердин жалпы Алтай тил бүлөсүнүн этногенетикалык жана тарыхый маданий байланыштарынын негизинде гуманитардык байланыштардын чыңдоо багытталган илимий изилдөөлөрдүн билим берүү жана маданий долбоорлордун жыйынтыктарын талкуулоо үчүн жаңы аянтча болуп калат. Жалал Абад шаардык кеңешиндеги КСДП Мекеним Кыргызстан, Кыргызстан жана Республика партияларынан куралган жаңы багыт коалициясынын өкүлдөрү бүгүн маалымат жыйын куруп, азчылыкты түзгөн Өнүгүү Прогресс жана Ата Журт партияларынын сессияга катышууга үндөштү. Шаардык кеңештеги КСДП фракцияларынын лидери Абдилбайет Мамасадыков саясий амбицияларды токтотуп, мыйзам чегинде иштешүүгө чакырды. Көпчүлүк коалициясынын сессиясы 29 июнга белгиленген. 23 июнда өткөн алгачкы сессияга азчылык эки партия келбей койгондуктан өтпөй калган. Өнүгүү Прогресс жана Ата Журт партиялары көпчүлүк коалициясынын сессия чакырууга укугу жок деген жүйөнү карманып жатышат. Жалал Абад шаардык кеңешинде мурдагы чакырылыштын депутаттары да бириге албай март айында тараган. 28 майда кайра шайлоо өткөн. Калаанын 350 миллион сомдук бюджети жарым жылдан бери бекитилбей турат.
Баткен районуна караштуу Самаркандек айылындагы шахтада жумуш учурунда 1987 жылы туулган куткаруучу газга ууланып каза болду. Ал шахтадагы өрт коопсуздугун текшерүү үчүн барган тоо куткаруучулар отрядынын мүчөсү эле. Бул тууралуу өзгөчө окуялар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Кырсык 26 июнда болгон, куткаруучу тосмо орнотуп жаткан учурда ууланган. Ал Лейлек районунда караштуу Исфана шаарынын тургуну. Анын денеси Баткен облустук табытканага жеткирилген. Ошондой эле 1997 жылы туулган экинчи куткаруучу дагы газга ууланып Баткен облустук ооруканасына жеткирилген. Эскерте кетсек, тосмо тургузуу иштери ушул жылдын 5 июнунда чыккан өрт кесепеттеринен кийин башталган. Учурда иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. Ош шаарында авто кырсыкка кабылган бүтүрүүчүлөрдүн бирөөсүнүн абалы оор бойдон калууда. Киров мектебинин 11-чи классын аяктап жаткан жаштар 24 июнь күнү аттестатын алышкан. Ошол күнү Mercedes-Benz Gelandewagen үлгүсүндөгү унаа менен шаардагы Бекмамат Осмонов көчөсүндө кырсыкка кабылышкан. Айрым маалыматтар боюнча алар мамлекеттик сынактардын аякташын майрамдап чыгышкан. Азыркы учурда 3 бүтүрүүчүнүн 2-өсүнүн абалы жакшы. Ал эми унаа башкарып бараткан 19 жаштагы Байгазиев ооруканада дарыланууда. Теманы кененирээк кесиптешим улантат. Автокырсыкка кабылган 3 мектеп бүтүрүүчүсү облустук ооруканага 24 июнь күнү түшкөн. Ал учурда экөөнүн абалы туруктуу. Ал эми унаа башкарып бараткан Байгазиевдин абалы оор болчу. Ал жандандыруу бөлүмүнө жаткырылып 25 июнь күнү операция жасалган. Азыркы учурда бейтапкананын бет жаак хирургия бөлүмүнө которулуп, бирок абалы оор бойдон калууда. Жалпы абалы болгондо оор, себеби ушуп мозго деп коет, бул мээ чайкалып травма алган. Андан башка дагы жаагы 3 жерден сынган. И бүт денеси эзилген да, ушуп грудной клетке, ушуп лопатке деп коет, ушуп верхний челюсть ушундай. Бүтүрүүчүлөр унааны 3,5 000 сомго ижарага алышканы кабарланууда. Азыркы учурда кырсыктан жараксыз абалга кептелген унаа айып короого киргизилген. Шаарда Кирова орто мектебинин бүтүрүүчүлөрү мына ушул авто унаа менен кырсыкка кабылышкан. Жаш өспүрүмдөр унааны башкара албай, натыйжада бир топко оодарылып кеткен. Бактыга жараша башка авто унаага зыяны тийген эмес, унаа жол жээгиндеги даракты барып сүзүп токтогон. Окуяны Ош шаардык жана облустук ички иштер башкармалыктары биргеликте иликтеп жатат. Кырсыкты ар тараптуу карап, иликтөө иштери башталган. Ага ылайык жаш өспүрүмдөргө унаанын ижарага берилиши, айдоочулук күбөлүктү кайдан алган, ушул сыяктуу маселелердин мыйзамдуу жагы каралышы керек. Азыркы учурда милиция кызматкерлери тарабынан иликтөө жүргүзүлүп жатат. Жана ошондой эле ижарага алынган машина кандайча 99 жылы туулган бүтүрүүчүгө берилип калды. Бул факт боюнча дагы иликтөө жүргүзүлүп жатат. Учурда эки баланын акыбалы айта кетсем жакшы. Учурда ошо тийиштүү экспертизалар дайындалып, экспертизанын жыйынтыгы менен айта алабыз. Кырсыкка кабылган жаштар 24 июнь күнү эрте менен Киров орто мектебинен аттестат алышкан. Мына ошол күнү авто кырсыкка кабылгандыктан бүтүрүүчүлөрдүн абалы билим берүү министрлигин тынчсыздандырды. Бирок шаардык билим берүүчүлөр бул окуяда мугалимдердин же билим берүү башкармалыгынын күнөөсү жок дешет. Алар аттестатталгандан кийин корона же мектептин директору эмне деп мешать этет? Эч нерсе дей албайт. Укугубуз дагы жок. Алар иш бүткөндөн тос аттестат алгандан кийин убакытты карасаңар, алар эртең менен аттестат алып атат, ал эми окуя кечке маал болуп атат. Туурабы? Кантип биз жооп беребиз? Ошон үчүн мен ойлойм, бул жерде городское образование эч кандай мээр предмет эте албайт. Аны укук коргоо органдары гана тийиштирет. Кырсыкка байланыштуу бир катар суроолорго жооп табылбай турат. Азыркы учурда тиешелүү экспертизалар дайындалгандыктан ички иштер кызматы окуяга бир жактуу баа бере элек. Ал эми жыл башынан бери Ош облусу боюнча жашы жете электердин катышуусу менен катталган жол кырсыктарынын саны 65 жетип, андан 78 бала ар кандай жаракаттарды алган. Марат Акынбек уулу Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары. Ош шаарындагы достук аймактык кеңешине газ толугу менен тартылбай жатат. Мындай пикирди жергиликтүүлөр билдирип чыкты. Алардын айтымында тиешелүү кызматтар жыл сайын газ келет деп убада берет. Бирок алардын бири да аткарылбай жатат. Анткени менен Ош газ ишканасы аталган аймакты толук газ менен камсыз кылуу 2020 жылга пландалганын билдирет. Кененирээк кезектеги материал.
Çoğulgandar nomor 8 Dostuk Aymaktık Kengeşinin turgundarı. Жергиликтүүлөр дээрлик 30 жылдан бери аймакка газ тарттыруу аракетин көрүп, каккан эшиктери калбаганын айтышат. Ал эми шайлоо алдында келген партия өкүлдөрүнүн убадалары айтылган бойдон калган. Кийинки жылы, наркы жылы, ушу мына мен эсимде ошол сөздү уккан 4-5 жылдан бери. Тартпесин мына централны мына көчөгө тартсын, нагы үйлөргө алып киргенде өзүбүз мойнубуз алабызга. Ошо элге бир жеңилдик кылыш керек да. Эми качанга чейин мына шамал болгондо дарактар тийип сөтөчү табы? Газ керек бизге. Бул аймакта социалдык көйгөйлөр толтура. Маселен, аба ырайынын өзгөрүүсү менен электр энергиясын берүү токтотулса, таза суу көйгөйү аймактагылардын негизги маселелеринен. Мындагылар кагаз түрүндө гана шаардык болуп аталабыз дешет. 5 жыл мурун какой-то проекти менен калп айтпайын 20-лыкпы же 200-лүкпү турба келген болчу. 5 жылдан бери жат деле, азыр абына эле тартып койгон, эл сураса то жарайт, то жарабайт деп аттыр. Ал эми Ош газ ишканасы Достук аймактык кеңешин газ менен толук камсыз кылуу 2020 жылга планга киргизилгенин билдирет. Маалыматка караганда учурда Ош шаарында эскилиги жеткен газ трубаларын жаңылоо кызуу жүрүп жатат. Жылчыкчалардан жоготулган газ шаардагы абоненттерге берилген газдын 10% түшчү. Эми жоготуулар азайса, газ пайдаланган абоненттердин саны көбөйүшү мүмкүн. Абжалов көчөлөрү боюнча айтсак, бир жыл мурун алар мэрия тарабынан каржыланып, көчөдөгү түк өткөн түктөрү боюнча ал жерде баягы орто басында газ үстүлөр тартылган. Ал жерде бир газ жөнгө салуучу пунктлар коюлган. Анан бир көчөнүн бир 10дон ашык үй газ менен камсыз болгон. Бунун ар бир көчөнүн ичине кирген газ үстүлөр тартылган эмес бүгүнкү күндө. Аны тартуу үчүн бүгүнкү күндө биз инвестициялык программага киргизгенбиз. 150 абонентти быйыл улайбыз деген үмүттөбүз. Быйылкы жылы Ош шаарында 12 чакырымдан ашуун жер астындагы газ трубаларын жаңылоо иштери пландалууда. Керектүү жерди бузуу Ош шаардык жолдор башкармалыгынын уруксаты менен гана ишке ашырылат. Ал эми газ түтүктөрү жаңылангандан кийин Ош газ жоопкерчилиги чектелген коому жолду калыбына келтирип берүүгө милдеттүү. Ошол казган жолду кайра калыбына келтирип берүү. Экинчи маселе ошол жолдун сапаты кандай болот дегенде бар да. Биз аны үчүн өзүбүздүн балдардан жумуш специалисттерден койдук технадзорство. Бул жолду жама бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө биздин чоң комиссиянын негизинде гана кабыл алынат. Бүгүнкү күндө Газпром казган жолдордун 1 метри да кабыл алына элек. Азыр кайрадан кээ бир жерлерине биз эскертме бергенбиз. Ал жерден кайрадан оңдоп чыгыш керек. Эске сала кетсек, Газпром Ош филиалы 2016 жылы да 12 чакырымдан ашуун жер астындагы газ трубаларын алмаштырган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин оңдоп түзөөдөн өткөн жолду Ош шаардык жолдор башкармалыгы талапка жооп бербейт деген негизде кабыл ала элек. Ал эми Ош шаарынын тургундары башталган жумуш толугу менен жыйынтыкталбай жаткандыктан кемтик жолдордон каттоого мажбур. Жаман жол айдоочуларга ашыкча чыгаш алып келери бышык. Арген Камалдинов, Шахрух Эминжанов, Ош Бирим жаңылыктары. Бишкек шаарындагы Народный соода түйүндөрүндөгү айрым азык-түлүктөрдүн салмагы товарда көрсөтүлгөн салмакка дал келген эмес. Бул тууралуу мамлекеттик экотехия инспекциясынын инспекторлору тарабынан текшерүү учурунда аныкталган. Учурда аталган кызматтын басма сөз кызматы билдиргендей, шаар боюнча 11 народный дүкөндөрүндөгү азык-түлүктөрү товарда көрсөтүлгөн салмактан 20 граммдан 250 граммга чейин кем экени аныкталган. Тактап айтканда, жер жемиштердин балык, ун, эт, козугарын жана ушул сыяктуу азыктардын салмагы кем чыккан. Буга байланыштуу Народный соода түйүндөрүнүн жетекчилигине каттоо эскертмелер берилди. Эгерде тийиштүү мөөнөттүү талаптар аткарылбаса, аталган соода жайына каттоо чаралар көрүлөт деп айтылат маалыматта. Жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында өлкө боюнча эң көп бал алган 55 окуучу алтын сертификатка ээ болушту. Анын ичинен Ош шаары боюнча 2 окуучу аталган өзгөчөлүктөрдү алышты. Республикадагы 60 миңге жакын бүтүрүүчүлөрдүн 47 миңи республикалык тестирлөөгө катышса, алардын алгачкы 2 этабында тапшыргандар сертификаттарды алышууда. Ош шаары боюнча тестирлөөнүн жыйынтыгы быйыл кандай болду? Гүлмайрам Рахманбердиева кызыгып көрдү.
Мухаммед Делир Артыков жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында алтын сертификатка ээ болуп калууну күтпөгөн. Болгону жогорку бал алууну көздөп, ага тынымсыз даярдык көргөн. Жыйынтык каалагандан да мыкты болду. Негизги тесттен эле 221 бал алып, өлкө боюнча 55 мыкты окуучунун катарын толуктады. Ага байланыштуу каалаган жогорку окуу жайды тандап, болочоктогу кесибин да элестетип койгон. На общереспубликанском тестировании. Мен жалпы республикалык тестирлөөдөн 221 бал алдым. Кыргызстан боюнча мыкты 50 баланын катарына кирем деп ойлогон эмес элем. 200 бал алсам болот эле деп жаткамын. Эми алтын сертификат алып отурам. Буйруса Кыргыз Орус Славян университетинде программист кесибине тапшырууну максаттап жатам. Өзгөчө сертификатка быйыл Ош шаары боюнча 2 гана окуучу татыктуу болушту. Бул былтыркыга салыштырмалуу аз. Кошумча былтыркыдай президенттин колунан сыйлык алган окуучулар дагы чыккан жок. Өткөн окуу жылында өзгөчө сертификатка ээ болгондор 3 болгон. 3 окуучубуз өзгөчө сертификатка ээ болгон. 4 окуучубуз президенттин мактоо баракчасына, анан президенттин 10 000 сом акчалай сыйлыктарына татыктуу болушкан эле. Быйыл эмнегедир окуучуларыбызда өзгөчө сертификатка ээ болгондор болду. Экөө, бирөө Себат лицейинин окуучусу, бирөө Рудаки мектебинин окуучусу. Түштүк борбор боюнча 2587 жалпы бүтүрүүчүлөрдүн 2267'si жалпы республикалык тестирлөөнү тапшырды. Бул көрсөткүч былтыркыга караганда бир топко жогору. Бирок мыкты бал алгандардын санынын аз болуп калып жатканы суроолордун көбүнесе логикалык деңгээлде түзүлгөндүгүндө экендигин адистер белгилешүүдө. Ага карабай өз жоопторунун адилеттүү экенине ишенбегендер кайрадан кайрылса дагы болот. Анан ушундай ата-энелер, ушундай окуучулар болду. Мен балам жакшы окуйт эле, олимпиадаларга катышып жүргөн эле. Что-то 104, 105, 110-го чейин болбой калды, биз апелляция кылабыз дешип. Мындай эми бала экен да. Эми апелляция кылса болот. Ал Бишкектен ошо Тыныстана көчөсүндө жайгашкан, ошо барып көрүңүздөр деп жөнөтүп атабыз. Жогорку бал алгандардын саны Ош шаарында аз болгону менен жалпы өлкөнү алганда тестирлөөнүн орточо балы быйыл көтөрүлдү. Ал эми окуу жайга тапшыруу үчүн коюлган босого бал негизги тесттен 110 бойдон калса, кошумча биология, химия, англис тилдери боюнча 60 бал босого балы болуп эсептелинүүдө. 110 балдан ашык алгандар 26 мүнөттө керегинде экен. Катышкандардын 55% жакыны. А орточо бал 117. Бутер 115 болгон. Мына кичинекей 103 бар, 104 бар. Эми ал Бишкектен эң көбү Бишкектен. Анан региондордон бар 55 киши 219 балдан жогору болгон 236 чейин. Орто билим берүү жайларын ийгиликтүү аяктаган же кызыл аттестат алган окуучуларга жылдагыдан айырмаланып быйыл кошумча 20 балл берилбейт. Андан сырткары мамлекеттик гранттык орундардын кайсы окуу жайга канчадан бөлүнгөнү аныкталып, жоошторго илинди. 10 июлдан тартып бүтүрүүчүлөр өздөрүнүн балына жана каалоосуна жараша окуу жайларды тандоого мүмкүнчүлүк алышат. Гүлмайрам Рахманбердиева, Тайрам Ачанулу, Ош Прим жаңылыктары. Аксы районундагы мектептердин бүтүрүүчүлөрүнө бериле турган аттестаттар жараксыз болуп калды. Райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Угулай Зиябекова билдиргендей, жогорку окуу жайларга бара турган абитуриенттерге убактылуу тактама кагаздар берилип турат. Аттестаттарда Кыргыз Республикасынын деген сөздө Н тамгасы жазылбай калып, ката болуп калган. Ал катачылык басмаканадан кеткен. Учурда билим берүү жана илим министрлиги менен сүйлөшүп, бүтүрүүчүлөргө тактама кагаз берип турабыз, кийинчерээк жаңы аттестат берилет деди ал. Аксы районунда быйыл 967 бүтүрүүчү мектепти аяктады. Кетирилген чыгым тактала элек. Битер садаганы берүүгө жетишпей калган мусулмандар муктаж болгон адамдарга колдоо көрсөтө алат. Мусулмандардын дин башкармалыгынын басма сөз кызматынан билдиришкендей, битер садаганы кабыл алуу орозо айт күнү токтотулду. Учурда жергиликтүү казыяттарда жана мечиттерде чогулган битер садага эсептелип жатат. Андан соң бөлүштүрүү башталат дешти муфтияттан. Бирлеп кетсек, былтыр жалпысынан 32 миллион сомдон ашык акча чогулган. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен эсте калды. Алдыда аба ырайы менен таанышаласыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламат алыңыздар.